Саламатсыздарбы, мекендештер! Кудай буйруп, 2021-жылдын 10-январында Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо болот. Бул шайлоого Алай районунун тургундары даярбы жана кимди шайлайт? Анда эмесе кеттик, көрөбүз, биз менен болуңуздар. You're standing your ground, ready to die. Саламатсыздарбы! Саламатчылык. Биз сурамжылоо жүргүзүп жеттик эле. Келе жаткан шайлоого карата, президенттик шайлоого кимдерди шайлайм деп атасыздар? Шайлоого деги даярсыздарбы? Шайлоого даярмын. Мен өзү шайлоо комиссиясынын төрагасы болгонго, мен да азыр ачык айта албайм кимди шайлай турганымды. Жашыруун болот меники. Жашырын, ачык айта албайсызбы? Рахмат. Бул чоң. дагы. Президент шайлоого катышасызбы? Ооба, катышам. Кимди шайлайсыз? Адахан Мадумаров. Себеп? Себеби ал таза адам. Жакшысыздарбы! Шайлоого даярсыздарбы, катышасыздарбы президент шайлоого? Ооба. Кимди шайлайын деп атасыз? Шариповди. Шариев жок да, талапкерлик. Шарип Жапаровду шайлайм. Жапаровду эмне үчүн шайлайсыз? Садыр Жапаров. Ооба. Эмне үчүн шайлайсыз? А? Себебин айта кетесизби? Себеби мага Кыргызстанга кичине барак кылбайт. Просто Кыргызстанды немеге далга кылыш керек. Кандай? Рахмат. Саламатсызбы! Саламатсыңарбы! Сурамжылоо жүргүзүп аттык элек. Президент шайлоого катышасызбы? Ооба, катышам. Кимди шайлайын деп атасыз? Адахан Мадумаровду. Себебин айтсаңыз. Себеби билимдүү киши, эл аралык деңгээлдеги саясатчы, ошол татыктуу деп ойлойм. Кимди шайлайын деп атасыздар? Эмне себептен? Себебин айта кетсеңиз. Билбейм, өзүбүзгө. Жасаган иш аракеттерин тааныйсыздарбы, билесиздерби? Эми таза иштеп, ошо криминал ошо окшош. Архивдеги историяларын окуп, Фейсбуктан адамдардын колдогонун көрүп. Өз алдыңызча мындай изилдеп көрдүңүзбү? Ооба. Деги мына интернетке эле карап Ооба. чечим чыгарбай дейм да. Кандай дейсиз? Жок, өз алдынча эме кылбадык, бирок колдойбуз дейм. Жөн эле колдойсуз. Баардыгы Жапаровдун эл эмне болсо ошобуз да. Рахмат. Саламатсызбы, апа! Президент шайлоого катышасызбы? Президенттик шайлоого катышасызбы 10-январдагы? Ооба. Кимди шайлайсыз? Өзүбүз билгенди шайлайбыз да. Саламатсызбы, эже! Саламатчылык. Президент шайлоого катышасызбы? Ооба, кудай кааласа. Кимди шайлайсыз? Мадумаровду. Себеби? Мадумаровду баардыгы эле бири биринин аркасын чукса, бирисинен бир жерден жеген болуп, бириси дагы бир жерден бир нерсе кылган болот эми, аркасынан сөз бир нерсе чыгат. Мадумаровдукун мен вообще андайын укпадым. Анан суроолорго да так, анан сонун жооп берет го, кыска, мазмундуу, баягындай. Орустар айтмакчы, около да вокруг жүрбөйт да. Ошон үчүн. Биз сурамжылоо жүргүзүп аттык элек. Президент шайлоого катышасызбы? Катышам, сөзсүз түрдө. Кимди шайлайсыз? Кудай кааласа, Адахан Кимсанбаевич Мадумаровду шайлайм деп отурам. Мен муну 30 жылдан бери колдойм мен. Таза инсан. Постоянно принципиалдуу бир позицияда жүрөт да, элге окшоп өзгөрбөй, только карманып бир позицияда жүрөт. Ошол. Саламатсызбы! Президент шайлоого катышасызбы? Жок. Рахмат. Президент шайлоого катышасызбы? Ооба. Кимди шайлайсыз? Садыр Жапаров. Себебин айтсаңыз. А? Себеби эмне? Себептен шайлайсыз? Себеби элдер неметип атат, ошого шайлайбыз да. Парламенттик шайлоодо кимди шайлайсыз эле? А? Парламенттик шайлоодо. Ону айтпайм. Бошсузбу? Жок, курган. Саламатсызбы! Жок, айлана. Кош эмесмин. Президент шайлоого катышасызбы? Катышабыз, буюрса. Кимди шайлайсыз? Адахан Мадумаровду шайлайбыз деген оюбуз бар, буюрса. Себеби? Себеби анын буга чейин жасаган алгылыктуу иштери, билими жагынан президентке туура келет, ошон үчүн шайлайбыз деген ойдобуз. Саламатсызбы, аксакал! Он канча болуп атат? 1750. Жакшы. Биз сурамжылоо жүргүзүп аттык элек. Президент шайлоого катышасызбы? Качан да. Кимди шайлайсыз? Садирди шайлайбыз да. Себебин айтсаңыз. Баардыгы эле Садир деп атышат го, президент Садир деп эле. Парламенттик шайлоого катыштыңызбы? Кимди шайладыңыз? Өткөндөбү? Ооба. Өткөндө мен шайлаганбыз Керимовду. Рахмат. Саламатчылык. Президент шайлоого катышасызбы? Ооба. Кимди шайлайсыз? Жапаровду. Себебин айтсаңыз. Себеби ал азыркы кырдаалга байланыштуу эме жакшы болуп иштейт деп. Элдин баары ошентип атат да, ошон үчүн шайлайт ошону. Парламенттик шайлоодо кимди шайладыңыз эле? Кайсы партияны? Катыштыңызбы? Эми катышканбыз эми ал. Биримдик, Мекен Кыргызстан. Мекен Кыргызстан шайлады, ал болбой калды баардыгы эми. Саламатсызбы? Президенттик шайлоого катышасызбы? Ооба. Кимди шайлайсыз? Алладан корккон адамды шайлайбыз. Саламатсызбы? Президент шайлоого катышасызбы? Ооба, катышабыз. Кимди шайлайсыз? Биз татыктуусун шайлайбыз го. Саламатчылык. Президент шайлоого катышасызбы? Катышам, иншалла, катышабыз. Кимди шайлайсыз? Мен ушу Садыр Жапаровду. Себеп? Себеби мага жагат, элдин көйгөйүн сезе билип, кыскасын айтканда, илим билими да жетишет. Парламенттик шайлоого катыштыңызбы? Парламенттик шайлоо. Парламенттик шайлоодо октябрда. Октябрда мурункусунда. Ошо Садыр Жапаровдун эмесин шайлаганбыз да. Биримдик, Мекен Кыргызстан, Мекенчил. Мекенчилди. Чоң рахмат. Рахмат. Чоң рахмат. Саламатсызбы? Саламатчылык. Президент шайлоого катышасызбы? Катышабыз, албетте. Кимди шайлайсыз? Мен эми Адахан Мадумаровду шайлайм. Себеби? Себеби бул таза инсан. Мыйзамдардын баарын жатка билет. Башка чет мамлекеттеги президенттер менен тең ата сүйлөшө алат. Ошон үчүн мен Адаханды шайлайм. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Саламатсызбы? Президент шайлоого катышасызбы? Ооба. Кимди шайлайсыз? Адахан Мадумаров. Себеби? Жөн эле негизи ошо мен шайлайм. Эмне болуп атат? Кимди шайлайсыз дейт президентти? Чоң рахмат. Чоң рахмат. Сизчи? Садыр Жапаровду, Садыр Жапаров шайлайсыз. Себеп? Себеп ал эми ушунча эл шайлап аткандан кийин эми эл менен эл болобуз да. Президент шайлоого катышасызбы? Катышам, кудай кааласа. Кимди шайлайсыз? Адахан Мадумаров Кимсанбаевичти шайлайбыз. Себеп? Себеп биз окшогон карапайым элдерге ошол ошон президент келсе татыктуу болот деп ойлойбуз. Чоң рахмат. Президент шайлоого катышасызбы? Катышам. Кимди шайлайсыз? Эми кимди шайламак элек? Татыктуу адамды шайлабыз келет. Албетте, мен дайыма Адахан Кимсанбаевич Мадумаровду шайлап келем. Себеби? Анткени ал адам такшалган, таза, баягы жегичтерден эмес. Анан саясатка ушундай такшалып, тажрыйбасы бар, ар кайсы иштерге иштей турган жөндөмү бар, акыл эси неме, колу таза да, кыскасы. Анан ошол, анан эми мен силер азыр мына жерден мага туюштан суроо берип калдыңар. Бир кабинетте болгондо мен бул боюнча подробно айтып берсем болот эле, ал ким экенин. Азыр суукта неме. Эми мен айтайын дегеним, дагы учурдан пайдаланып, биздин эл түшүнүш керек. Мына бийлик тарапка постоянно эле бийлик тарапты шайлап келдик. Эмне болду, эмне өзгөрдү? Эми азыр мына Атамбаевди шайладык, ура ура деп, эмне өзгөрдү? 3,5 миллиардка карыз кылып отурдук койду. Сокени шайлап көрдүк, аны деле мына 1 миллиард 800 деп атышат. Ал байкушты деле иштетпей кууп чыгышты. Мен азыркы бийликтин, мен Садыр Жапаровду жактырчумун, ага болельщик эле болуп жүргөм, бирок азыр кийинки учурларда мына көрүп атабыз, саясаттары бир аз жакшы эмес. Анткени айлана чөйрөсүнө анча эмес адамдарды топтоп алды. И администрация дегенбизби, вообще Атамбаев, Сооронбай Жээнбековден деле ашып түштү да. Мына ушул туура эмес. Ошон үчүн мен кыргыз элине айтат элем, баягы колу таза, принципиалдуу, кичине тажрыйбасы бар адамды шайлаш керек. Анан эле көчөдөгү эле баардык нерселерге ура ура дей бериштин кереги жок.